Алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары жана Айжигит Инстаграм катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 21-август 2026-жылы биз Ноокат шаарына келдик. Обедтен кийинки курстар таанышабыз, жумадан кийинки. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ошо менен бирге курстарды чыгарбайсыздар, чыгарбайсыздар деп атат. Биз азыр чыгарабыз. Биринчи Бакай банкка келдик. Бакай банктан курстарды тартабыз. Караңыздар, урматтуу туугандар. Бакай банкта 87 сом 37 доллар, 102 сом евро, бул жерде 1020 экен. 1000 рубль 1020 сом болот экен. Караңыздар, Бакай банкта. Башка банктарды көрөбүз. Канчадан экен? Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бүгүнкү жума байрамыңыздар маарек болсун. Өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынан тынччылык, аманчылык каалайм. Кеттик анда. Бакай банктын охранасы. Азия банкта деле ошондой экен, караңыздар. Бул жерде 87 сом 40 доллар, 101 сом 8 тиын евро, бул жерде дагы 1020 экен, караңыздар. 1000 рубль 1000 сом, 1000 сом, 1020 сом болот экен, караңыздар. Кыргызстан банкта деле 87 сом 45 тиын доллар, 1110 сом евро, бул жерде 090 экен, рубль, караңыздар. 1000 рубль 900 сом болот экен Кыргызстан банкта. Капитал банкта деле ошондой экен, караңыздар. Бул жерде сал рубль кымбатыраак экен, 1000 рубль 1021 сом болот экен, караңыздар. Капитал банкта 87 сом 30 тиын доллар, 1116 сом евро, 1021 сом экен, караңыздар. 1000 рубль 1021 сом болот экен. Капитал банктын охранасы Бакыт мырза менен досубуз. Салам алейкум. Дос банкта 87 сом 40 тиын доллар, 1116 сом евро, бул жерде дагы 1020 экен рубль, караңыздар, Дос банкта. Эң күчтүү мына Тинка банкта экен, караңыздар. Рубль 1000 рубль 1023 сом болот экен. Бул жерде доллар 87 сом 40 доллар, 1119 сом евро, бул жерде 1023 сом болот экен, караңыздар. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө жума саат 2ден 15 өткөндө курстар менен тааныштырдык. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, катталып коюңуздар. Көрүшкүчө.